Ушу коррупция маселесине токтолуп кетким келип турат. Коррупцияга жол жок. Биз башынан эле коррупция менен уюшкан кылмыштуулукка өчпүз, аны баарыңыздар жакшы билесиздер. Эч кимди аябайбыз, бир тууганым болсо дагы аябаймын. Бирок менин бир туугандарым, бала чакам мамлекеттик кызматтарда иштебейт, мамлекеттик мекемелер менен иш алып барбайт. Ошол үчүн менин санаам тынч. Адам өлтүргөн кылмышкерден коррупционер коркунучтуу. Анткени кылмышкер бир адамды өлтүрсө, коррупционер бүтүндөй мамлекетти талкалайт, мамлекетти өлтүрөт да. Ошондуктан коррупция менен күрөшүүдө баарыңыздар жардам бериңиздер. Бийликтегилер тараптан уурулуктар болсо, коррупция болсо, көрүп билип турсаңар, трибунадан ачык айтып чыгып туруңуздар. Бул силердин мага көрсөткөн жардамыңар гана болот. Эч кимисинен коркпоңуздар, мен силерге гана болушам, силер тарапта болом, коргоймун.